Булар эмне кылат? Алар тапшырманы көп бербейт экен, кымбаттуу мугалимдер. Очотпогула, окуучулукта турган эмени мектептин ичинен окутуп койгула. Бул бир. Андан кийин жанагы эркелеткенди унутпагыла, мактаганды унутпагыла. Жана сөздүн аягында «Мен силерди сүйөм» дегенде, көзү өчкөн балдарга «Сүйөм» деп айтсаң, көздөрүнөн жалын чачырап калат. Анан мен, алтыным, сенин могуреки китептериң, бүгүнкү иш чара, айтылган сөздөрдүн баары сен элиңе кылган жакшылыгың. Ошол жакшылыкты мага ким жасайт деп күтпөш керек экен. Мына, үстүнө үй, астына ак тулпар элден болбосо, кудайдан болот. Алтын десе, өмүрлүү бол. Анан бакубат деген сөздү мен Бириккен Эмир Мамлекетине барып билдим. Бакубат жашоо болсун, дагы ушундай жакшылыкта жолугушуп жүрөлү. Аман эсен болгула, ден соолук баарыңарга.